араб жарым келген ишкерлер кыргызстандын таза табиатындағы азык түлүктөрдү сатып алууга қызықтар. Бұға чейін эт сүт жана суусундуктарды күнүмдүк тамағашында қолдонып, экологиялық жақтан жактан сапаттуу азыктарды жакшы айырмалашат эми келген ишкерлер менен түз келишим түзүп өлкөнүн экспорттық дараметин өнүктүрүүгө салым кошуудаmpanesбиздин делегациянын курамы абдан кенен алар бұға чейин көп мамлекеттери менен қызматташып келген ийгиликтүү компаниялардын өкүлдөрү ар 10 10 жылдан кемемес эмес бар Қырғыстандың ішкерлеріменен менен түзіп іштеген оңой Тавардың сапаты мұқты жана рынықта өтімді үлгі жоғыру. сиздер менен өзгөчө экологиялык жақтан таза азықтарды сатып қызматта шуға даярбыз бир суыны катар дубай толугу менен сатып алса болады. тышкы рынокто улуттук суусундуктардан кымызга суроо талап өстү үч жылдан бери орусияга өзбекстанга кымыз экспорттогон ишкерлер дубай менен келишим түзөт ассоциация күнүнө үч тоннадан ашык кымызды ички рынокко чыгарат курамына жети облустун ишкерлери кирген ишкана мындан сырткары жылкы жана эт багытындагы азыктарды даярдоо менен да алектенип келет кoвидтен кийин кымызды дүйнө жүзү таанып калды десем болот себеби бул кымыз өзүнүн экологиялык жактан жана минералдык жақтан бай экенин өзү далилдеди көлөмгө чыгып атабыз азыр ошо башка дагы тянь шань региону бул жак нарын областы ысык көл областы баардык өндүрүүчүлөр менен биргеликте иш алып барып атабыз эгер чоң чоң заказ болсо биз ошо чоң көлөмгө чыгууга даярбыз жалпы 60-қа алтымышка жақын түрдүү долбоорлорду ишке ашыруу бойынша сүйлөшүүлөр болып, бизнес пландар талқу алынды буга чейин екі жолу дубайда қырғыз ишкерлеринин катышуусунда жейін өткен. мы будем заинтересованы и будем помогать биз ишкерлердин тышкы рынокко чыгуусуна шарт түзүп беребиз азыр бул жерде жүздөй жергиликтүү бизнес өкүлдөрү отурат алардын ар биринде экспортко чыга турган план бар бардык министрликтердин өкүлдөрү сыртка чыгуудагы документ иштери же тоскоолдуктар болсо жерине барып чечип берүүгө даяр бириккен араб эмирлиги менен жыл сайын экономикалык соода алака бекемдеп өткөн жылда товар алмашуунун көлөмү жүз жыйырма беш миллион доллар болгон бул арада жүз бир миллион долларга экспорт дагы жыйырма беш миллион долларга алардан түрдүү товарлар импорттолган мындай мүмкүнчүлүктөрдү кеңейтүүгө азыр баардык шарттар жетиштүү элиза нурматова руслан сабатаров ала тоо жыйырма төрт